Ақ радиосында Еркіндік демей программасы. Еркіндік демей уктуруусу демократия жана дин тең жана байыстуу добуш аркылуу баарлашуу долбоорунун алкагында жасалган. Долбоор Европа биримдиги тарабынан каржыланып, жаштарды өнүктүрүү институту жана Йозеф Ош коомдук бирикмелери аркылуу өнүктөштүктө DVV International менен CRISP тарабынан ишке ашырылат. Мазмун үчүн жоопкерчилик Йозеф Ош жана Ынтымак радиосуна жүктөлөт. Бул уктурууда айтылган пикирлер Европа биримдигинин көз карашын чагылдырбайт. Диний билим берүү, жаштар, аялдардын коомдогу орду. Бул оңдуу темаларды Ынтымак радиосунда Эркиндик деми программасы талкууга алат. Эксперттер ой бөлүшүп, угармандар менен интернет байланышы түзүлөт. Уктуруу аптанын жума күндөрү саат 16:00 эфирге чыгат. Эркиндик деми эркин ой пикир баарлашуунун аянтчасы. Түз байланыш номерибиз 0322 667 30. WhatsApp аркылуу билдирүү калтырыңыз 0558 5810 61. Саламатсыздарбы, эркиндик деми программасын баштайбыз. Кызматыңыздарда мен Адина Досунбетова. Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз ыксыз чыгымдар жана ысырапкерчилик жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Студиябыздын коноктору экономика илимдеринин доктору профессор Мирлан Убайдылаев жана ошондой эле Ош облусу казыятынын өкүлү Абдымалик Турсунбеков. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Мына ушул алгачкы сөздү Абдымалик мырза, сизден баштайлы. Ысырапкорчулук, мына ушул ыксыз чыгымдар жөнүндө исламда эмне деп айтылган? Бардык мактоолор бүткүл ааламдын жалгыз жаратуучусу Алла Таала чексиз мактоолор болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу радио окуучулар. Ысырапкорчулук шариятыбызда өтө тыюу салынган. Аятка карай турган болсок, Куран Каримде Я бани адама хузу зинатакум инда кулли масжидин ва кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин. Аятта айтат, эй адам пенделери, ибадатка эң мыкты кийимдерди кийгиле, жегиле, ичкиле, бирок ысырап кылбагыла, анткени Алла Таала ысырапкорчулукту жакшы көрбөйт дейт. Дагы бир аятында жакын туугандарыңарга, кедейлерге, жолоочуларга өз акысын бергиле, бирок ысырап кылбагыла. Дагы бир аятта Исра сүрөсүнүн 27-чи аятында акыйкатта ысырапкорлор шайтандын достору, а шайтан болсо өз эгесине капыр болгон дейт. Мына ошогон көптөгөн аяттарыбызда, пайгамбарыбыздын хадистеринде ысырапкорчулук тууралуу кеңири айтылган, ошого тыюу салынган, ошол жеп ичкиле, ошол бардыгы да чеги менен болсун, аштойл болобу, башка ыгым чыгымдар болобу, ошол маалда чеги менен болсун, бирок ысырапкорчулукка чектен ашууга шариятыбызда уруксат берилбейт. Рахмат. Бирок мына бүгүнкү күндө той аштар, тажиялар кандай өтүп жатканы белгилүү. Мирлан мырза, сиз айтсаңыз, мына ушул элде баягы бул уят, бул салт, муну сөз кылбасам болбойт деп калышат да, бирок мурда биздин ата бабаларыбыз мына ушул тойлорду кантип өткөргөн, ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу радио окуучулар. Туура бул жерде салыштырмалуу түрдө гана айтсак болот, бүгүнкү күндө азыр көрүп атасыздар, мындай ысырапкерчилик өтө эле жайылып кетти да. Бүгүн айрыкча мына кыргыз элинде биз мындай салыштырып көрсөк, коңшу мамлекеттер менен Өзбекистан, Казакстан, Таджикистан, Туркменистан, ал жерде конкреттүү мыйзамдар бар бул боюнча. А бизде мындай реалдуу мамлекеттик масштабтагы мыйзам жок болгондуктан азыр ушул ысырапкерчилик аябай жайылып турган мезгил. Ал эми салыштыра турган болсок, бул бизде азыр дин өкүлү жакшы айтып өттү, динде бул маселе боюнча конкреттүү айтылган жерлери бар. Ал эми кыргызда бул салт катары кабыл алынып алды да. Салт катары мына коңшум өткөрүп атат, же тууганым, дос жарым өткөрүп атат, мен андан кем эмес өткөрүшүм керек деп эле бири экинчисинен ашууга аракет кылып атат. Ал эми тарыхка көз сала турган болсок, ал жерде андай эмес. Ал жерде дагы салт болсо дагы, бирок кыргыз эли ошол мусулманчылык динин кабыл алгандан кийин ушул мыйзамдарды конкреттүү кармап келген да, мүмкүнчүлүк болушунча ысырапкерчиликке жол бербешке аракет кылган. Ал эми бүгүнкү күндө бул боюнча аябай мындай сөз да көп болуп атат, кандайдыр бир деңгээлде буга бөгөт кое турган мезгил келип жетти да. Мына ушул экономист катары айтып кетсеңиз, мына өлүм жетим, тажияларга кеткен чыгымдар жөнүндөчү.
Эми бул жерде мындай мамлекеттик масштабта конкреттүү мынча чыгым кетти деп айтыш аябай кыйын республикадачы. Бирок мындай бир юбилейный мисалында, жайылдын мисалында айта турган болсок, бул жерде баягы кыргызда бир жакшы сөз бар: көрпөңө карап бутуңду сун деген. Ошол мисалды биз жакшы колдоно албай атабыз да. Эгерде мен мындай мисал катары айткым келет, 2-3 айылдын мисалында, мисалы Кара Суу районун мен айтып берейин, ал жерде 2 айыл чектеш айылда. Бир жерде мындай айыл башчысы эле чыгып, же болбосо дин өкүлү чыгып эле ошол конкреттүү мындай иш чара өткөрүп эле, мисалы союшту азайтыш керек, же болбосо нандын санын азайтыш керек деп эле айтып ушундай элге жеткирип атат да. Экинчи айылында тетирисинче, мисалы айтайлы, бир үйдө бир аксакал өткөн болсо, сенин атаң мындай аксакал болгон, мындай жеген, мындай ичкен, сен алардан кайтарышың керек деп, мисалы жылкысын деле, уюн деле, коюн деле сойдуруп атат да. Мына ушундай нерселерди бүгүн биз ошол айыл башчы болобу, шаарда баягы квартал башчылары болобу, ошолор конкреттүү бир иш чараларды өткөрүш керек. Эми мамлекеттик масштабта буну өткөрүш өтө кыйын, анткени биз мындай мыйзам чегинде койгула деп айта албайбыз. Ал адам эркиндигине кандайдыр бир деңгээлде чектөө болуп калат да. Ошон үчүн бул жерде ошол аксакалдарды, айыл башчыларды, квартал жетекчилери, дин өкүлдөрүн кошуп, ушуну кандайдыр бир деңгээлде мындай чектөөгө жол коюу аракеттерин жасашыбыз керек да бүгүнкү күндө. Мына ушул эки айылды мисал келтирип кеттиңиз. Абдымалик мырза, мына ушул маселени карай турган болсок, мисалы бир айыл ыксыз чыгымдарды бир аз азайтып аткан болсо, алар ойлойт экенде экинчи айыл дагы аларга мисалы бирөө каза болсо келет да. Анан ал айылда башка чара өткөн болсо, демек мен аны ушундай кылып коноктоп өткөрүшүм керек деген түшүнүк бар экен да. Буну сиз кандай деп ойлойсуз, эмне дейт элеңиз? Азыр байкебиз дагы айтып өттү, ошо куру намыстык бири бирине атаандашуу бул жерде бар да. Бул көп тажрыйбалардан өттү. Мисалы үчүн Мадайыл өкмөтү же бир Жоош айыл өкмөтү бирөөсү токтогон болсо, же бир район токтогон болсо, эми бир район толук токтогон убакыт мындай болгон жок, бирок айыл өкмөттөр ушу аракет кылып көрүштү да. Ошол жердеги дин кызматкерлери менен айыл өкмөт башчылары баардыгы биргеликте бир жерде токтотушту. Бирок кошуна айыл өкмөттө ал нерсе токтогон жок. Анан кийин ошо токтогон жерге барганда алар курук кайтышат эч нерсе жебестен. Андан кийин берки токтогон жерге барганда алар ошо бир нерсе жеп кайтышат да. Ошондо андан кийин элдердин арасында өзүндө да атаандашуу болот да. Биз барсак ачка келип атсак, силер келип чай ичип кетип атасыңар, же алар тескерисинче биз эми силерди өткөндө курук жөнөттүк эле, эми биз бул жерде чай ичип кетип атабыз деп ортодо мындай түшүнбөшчүлүк, бир атаандашуу болгон учурлар болду да. Бул факт бар. Ошондуктан буну ошол тегиз ошо мамлекеттик деңгээлде токтотуш керек деп мен өткөнкү ошо катышууларда дагы айттым эле. Ошо баардыгы тегиз бирдей токтотуш керек болуп атат да. Себеби бир район токтотуп бир жерде токтогон болсо, ал бир жерде кыргыздар эми жакын эле туугандар Кара Суудан өзгөнгө барышат, өзгөндөн Нокатка барышат. Ошого бири бирине каттам тез болгондугу үчүн ошо тегиз токтотуштун аракетин көрүш керек болуп атат да. Мына ушу бирдей токтотуш керек деп калдыңыз. Кээ бир айылдарды билем, мисалы материалдарды, жанагы гийиттерди алып киргизбейт да өлүм жетимдерге. Бирок ошо имамдар, ошол айыл өкмөттөр кээ бир айылдарга алы жетпей атат да, күчү жетпей атат. Бул жаатын ошо дин өкүлдөрү катары сиздерде кандай, эмне тоскоолдук болуп атат түшүндүрүү иштеринде? Бизде 2002 жылдан бери эле атайын муфтияттан токтомдор, буйруктар чыгарган, имамдарга чейин жеткизип биз өзүбүз да түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келебиз. Бирок ооз эки түрүндө мечиттерде, жумаларда бүт айтылат. Анан бирок факт жүзүнө келгенде иш башкача болуп кетип атат да. Мисалы үчүн бир чоң иште иштеген же бир чоң бай адамдын бир туугандары өткөн маарда биздин кызматкерлер барып ошол жерде айтып атат, ушундай бир токтотуп атабыз, ушундай дегенде айтып атат, сен биздин ишибизге киргишпе, сен өзүң колдоочулугун кыл, мен атама эмне сойсом өзүм билем, сенин акчаңа алып союп аткан жокмун, өзүм дүнйөм бар, кааласам 40 жыл союм деп ошогон көп учурда ошондой учурлар кездешти да. Анан дагы бир жери бар, биздин аксакалдарыбыз ошо менталитетте дагы ошол нерсе сиңишип калыптыр да. Кээ бир жерлерде биздин ошол муфтиятта иштеген эле башчыларыбыздан биз өзүбүз токтотуп аракет кылып буйрук чыгардык эле, эми деп ошол биздин муфтияттын кызматкеринен бирөөсүн атасы өлгөндө ошону токтотом деди. Ошондо аксакалдар киришип алып, сенин атаң биздин жиликтерди жеген, биздин атабыздын, биздин туугандарыныкын жеген, биз сеникин дагы жеши, сенин атаңкын дагы атагандарын жешибиз керек. Эмнеге андай болот, анда сен өзүң өткүзүп ал деп ошо дасторкондон таштап бата бербестен чыгып кеткен учурлар болгон да. Кошуналары баардыгы аксакалдар каршы чыгып чыгып кеткенден кийин анан ал жалгыз калат, мен кантип өткүзөм,
айла жок, кана ошо союшка мажбур болду да дин кызматкерибиз. Бул дагы ошо Нокат районунда болуп өткөн окуя 5-6 жыл мурун. Мына ошондой жергиликтүү өзүбүз биздин аксакалдар, ошол жердеги жергиликтүү тургундар дагы кичине бул жерде салымы бар да. Ошону баягы атаандашы мурунку жеген эле, сеники биз жеген элек деп ошо куру баягы намыстык, анан ошол тамактын айынан ушул нерселер болуп атат да. Ушу менталитетибизде дагы өзү коом дагы бул жерде күнөөлүү да. Ушуну улай эле бир эки эме кылып сөз кошоюн. Мисалы мына өзгөн районунун Караул айыл өкмөтү бар да, анан мына Карасуу районунун Жаңарык айыл өкмөтүнүн Правда айылы бар. Ошол жерде мен мындай өз көзүм менен көрүп келдим. Бир аттуу, ошол эки жерде тең аттуу баштуу адамдардын биринин агасы өттү, биринин атасы өттү. Аттуу баштуу мындай кыргызга башы белгилүү болгон адамдардын туугандары өттү эле. Ошол жерде ошо мечиттин имамы чыгып, анан айыл башчысы чыгып эле айтты: биз мындай өзүбүзчө ички мындай айылдын масштабында өзүбүзчө мыйзам кабыл алганбыз. Сөз түрүндө эки кой союсун, анан нанды мынанча аласың, чектөө коюп коюшкан да. Анан кийин жанагы аттуу баштуулар: жок, биздин атабыз ушундай болду эле, бир кездер ушундай кылган, ушундай өлүм житимге барганда төрдө болгон, жилик жеген, кийит алган дегенде, жок деди, биздин өзүбүздүн ушундай мыйзамыбыз бар, ошол мыйзамдан чыга албайсың, ошол эки койду союсун, нанды чектеп аласың, калган нерсеңди ошол шаарда жашасаң барып шаарыңда кыла бер деди эле. Ошол чектен чыга албады да. То есть башкача айтканда, бул жерде ошол жердин мечиттин имамы, айыл башчысы, айыл өкмөттүн башчысы, эгер ошолор конкреттүү түрдө мындай өзүнүн позициясын кармап турса, буну кандайдыр бир деңгээлде токтотсо болот экен да. Ошол нерсени мамлекеттик масштабта жайылтсак болот да. Бул мисал катары, механизм катары бир жолун айтып атам да мен. Ушундай нерселерди колдонсок болот. Мисалы экинчи жагы ошол Өзбекстан менен Тажикстанда билесиздер, биринде былтыр, биринде мындан 5-6 жыл мурда Тажикстанда ошол мыйзам кабыл алынган. Бул эми өлүм житим боюнча эмес, бул баягы той топур боюнча мыйзам кабыл алынган да. Мисалы ошол ЗАГСка 3 машинадан ашыкча чыкпайсың. Кечээ күндө Өзбекстан президенти конкреттүү баягы мыйзамга кол коюп берди. Акимдер, мэрлер, кыскасы чоң кызматтагылар тойлорго барбайсыңар, чоң той өткөрсөңөр 200 адамдан ашыкча чакырбайсыңар деген, булар мамлекеттик масштабтагы мыйзамдарды кабыл ала баштады да. Мына ушуларды да мисал катары алсак болот биз. Мына ушул сиз айткан сунушту эгер ишке ашыра алган болсок, үй бүлөлөрдүн социалдык турмушуна, социалдык экономикасына, деги эле өлкөнүн экономикасына кандай таасирин тийгизмек? Бул жерде ошол мен мисал катары айтып өттүм. Бунун дагы бир экинчи жагы бар да, канчалык деңгээлде коом аны кабыл алат, биздин коом, кыргыз коому азыркы мезгилде кандай кабыл алат, аны түз, тез кабыл алат дегенден мен алысмын. Ошондуктан мен баягы сөздүн башында айттым го, бул жака мындай комплекстик түрдө мамлекеттик масштабта чоң иш чара иштеп чыгыш керек, анын механизмдерин иштеп чыгыш керек, анан ошол сөзсүз түрдө мен айттым го, дин кызматынын өкүлдөрүнө, ошол аттуу баштуу айтайлы ардагерлерди, мамлекеттик коомдук ишмерлерди ушундай методикалык негизде иш чараларды өткөрүш керек да. Ал эми экономикага, бунун экономикалык социалдык абалына канчалык деңгээлде таасирин тийгизет дегениңизге мен бир эле сөз менен айтмак, мына бир гана экономикалык эмес, башка жактарга дагы оң таасирин тийгизмек да. Мисалы көрүп атасыз да, азыр бир той өткөрүш үчүн бир жөнөкөй эле кыргыз үй бүлөсү айласы кеткенде банктан кредит алып атат. Ал кредитти булар баягы камсыз кыла турган башка киреше булагы жок. Ал үй бүлө ошол кредитти жабыш үчүн башка бирөөдөн дагы карыз алып атат. Бул өзүнүн терс таасирин тийгизет да. Ал эми ушундай чектөөлөрдү кое турган болсок, ал кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн оң таасирин үй бүлөгө эле эмес, жалпы мамлекетке тийгизмек да. Абдымалик мырза, айтсаңыз мына ошо негизи эле ошо өлүм житимдерди, мал союу, жылкы союу жөнүндө эмне дейт элеңиз? Бул туура элеби негизи? Өлүм житимдер боюнча шариятыбызда пайгамбарыбыз хадисинде айтылган, ошол өлүп чыккан үйдөн 3 күн түтүн чыкпасын деген да. Бул 3 күн түтүн чыкпасын дегени ошол жерде бир тамак асылып, бир нерсе союлуп, кайнатылбасын дегени. Тескерисинче ошол жер баягы аза күтүп атат, жакынынан айрылып атат, башына бир оор мүшкүл иш түштү, ошо кошуналары келип тамак аш кылышып, ошо жардам берип турушу керек тамак аш жагынанчы. Эреже боюнча өзү ошондой да. Бизде ошонусуна карабастан эле ошол күнү эле кайсы жылкыңы союсуң, кайсы малыңы союсуң деп эле сурай башташат да. Ал адам баягы конокторго баягы өзүнүн баягы ыйлап ошол менен кичине өкүнүүсү биякта калсын, ошол мал союу менен алек каерден табыш керек же карызга табыш керек, ошо менен алек болуп калып атат да. Бул эң туура эмес шариятыбызда, бул тыюу салынган нерсе да.
ошо 3 күндүн ичинде керек болсо анын жетим жесир балдары калды. Ал сойло турган мал шарият боюнча мурас бөлүнүп берилиш керек ошо балдарына. Бөлүнө турган малды биз барып ошол жерден ойлобостон эле жеп алып атабыз. Мындайча айтканда жетимдин акысын жеш арам болот шариятта. Ал эми чоңоюп калган болсо анда тахриман макру. Мындайча айтканда шарият жактырган нерсе эмес да бул. Өтө туура эмес амал болуп атат азыркы күнүбүздө. Биз бул нерселерди көбүнчө айтып келип атабыз. Бирок ошол баягы менталитетибиз өзү ушул айрыкча кыргыз туугандар бул нерсеге кош көңүл карап атат да. Анан сөзсүз эле баягы экономикалык жактан дагы эсептеш чыгышкан. Бир адамдын эле жакынынан ажыраганда анын ошо жаңы өлгөн күнү бир жылкы кыркында да бир жылкы бир уй сойлот жылдыгы бар, анын ичинде пайшамбалик деп коет жетилик. Ошону менен эле кеминде 200,000-300,000-400,000 жакын чыгаша кетип калат да. Бир бул бир үй бүлө үчүн эле туугандар үчүн. Ал мындай күтүп турбайт экен да. Ал балким бир жылдын ичинде экөө үчөө өлүп кетсе эмне болот мисалы. Ошого окшош баягы бирөөсүнүн карызын жапканча эле кайрадан экинчиси башталып атат да. Тойлор боюнча деле ошондой. Азыр тойдо деле кредитке алып же мындай кылып жабат. Алып өткөзгөн адам да өзүнчө алып барган адам деле азыр кеминде 500,000-1,000 сомдон алып барып баштайт. 100 долларга чейин, 200 долларга чейин беришет. Бирөөсү бир жумадан кийинкиде дагы бир жума ошентип акча издегендер дагы бар да. Той өткөзгөндөр эмес, ошо тойго кошумча алып барып бара тургандар дагы бирөөлөрдөн сурашып ушуга дагы төлөш керек эле, буга дагы кошуш керек эле деп тойдон дагы алып баргандан тажап калгандар да азыр күнүбүздө кездешип атат да. Мына ушу той жөнүндө сөз болуп калды. Мирлан аке, сизге бир суроо берейин. Тойдогу чыгымдарды айтканда гийиттер эсиме келди да. Мисалы материалдарды алып барышат, бирок ал кийиле турган деле эмес, чындыгында 90% колдон колго өтүп эле кир болгонго чейин калпактар деле ошентип атат. Кандай эле ушунун ордуна эмне кылсак болот? Деги бул кандай көрүнүш сиз үчүн? Азыркы мына мезгилде чет өлкөнүн мисалын алып ашыбыз керек деп мен башка тармакта айтып атам да. Чет өлкөдө терс көрүнүштөр аябай көп деп мындай идеология катары сөз кылып жүрөбүз да. Ал эми мына ушул той өткөрүүнү мен чет өлкөдөн үйрөнүшүбүз керек деп айтмакмын да. Анткени мындай да, үйлөнүү же башка тойбу мааракеби өткөрүп ал жерде 30-40 адам, ашып кетсе 50 адамды чакырат эң жакындарын. Анан мен сунуш кылат элем, мисалы уул үйлөп же кыз чыгара турган болсо ошол чыгымдарды мисалы ЗАГС кылып атат. Туурабы? ЗАГСка кетип атат, ресторанга кетип атат, дасторконго кетип атат, ошол сиз айткан кийимдерге кетип атат. Аны токтотуп эле азыр кээ бирки мисалы айрыкча мына Кыргызстандын түндүгүндө кээ бирки райондордо, анан айрыкча Бишкек шаарында ушуну мисал катары алып атышат. Акчаны топтоп берип эле мисалы баягы орусча медовый месяц деп айтышат го, круизге барып келгенин берип атат. Же болбосо ошол мебель алып бергени, эгерде көбүрөөк акча болсо баягы квартира алганы ипотека боюнча берип атышат да, белек кылып берип атышат. Мына ушуну колдонушубуз керек да. Анан ошол кийитти, анан бир адамды чакырса бир үйдөн эки адам, үч адам болуп барып алганы биз токтотушубуз керек да. Ошол мезгил келди, ал той өткөргөн адамды дагы кыйнайт, көп чыгымга алып келет. Анан мына таксир туура айтты, бара турган адам дагы ал балким акчасы жок адам болуп калгандыр, ал акча издеш керек, бирөөдөн карыз алыш керек. Мына ушундай нерселерди токтотушубуз керек да. Анан биз баарыбыз эле айтып атабыз, мен кошумча ретинде айткым келип атат, коом өзгөрдү, мынандай болуп атат, тигиндей болуп атат. Биз ошол коомдун мүчөсүбүз, биз өзүбүз башташыбыз керек да. Ар ким өзүбүздөн баштап ошону токтотсок, акырындык менен айылдын масштабында, район, область, акырын акырын республиканын масштабында биз ошого жетебиз. Бирок ага бир аз убакыт керек, анан конкреттүү иш чара керек да. Рахмат. Ушул жерден биз коомчулуктун да пикирин уга алалы. Ош шаарынын тургундарынан атайын сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Алар тойлорду кантип өткөрөт, эмне үчүн ошол ыксыз чыгымдарга барышат, өздөрүнүн пикирлерин калтырышкан. Бул айрыкча өлүмдөрдө күтүлбөгөн окуя болуп кетет. Бул өзү адам кыйналып эптеп жашап турган кезинде өлүм болуп калса, кокустан ашыкча чыгымдарды кылып карыздарга батат элдер. Кийин жылдап жылдап кыйналышып карызын кутула албай өздөрүн өздөрү кыйнашат. Той топурда мен ойлорум атайын жыйнап ар кандай жакшы ниеттер менен, ой максаттар менен балдарын үйлөйт, кыздарын турмушка берет. Бир жагы жакшы эле деп ойлойм той жактарын. Мына ал өлүм жытым жактар мен туура эмес деп ойлойм да. Ар кайсыл жерде ар кандай да, бардык жердин мындай шартына, салтына жараша кылышат. Анан кээ бирки акчасы көптөр бири бирине кандай айдасам атаандаштык
иретинде деле ушундай ыксыз чыгымдарга барышат. Бул мындай адам чакырып той кылыптыр. Мен деле андан көп чакырышым керек, андан эмнеге аз чакырышым керек, же болбосо ал мындай жерде өткөрүптүр, мен да ошондой өткөрүшүм керек деген сыяктуу болот. Анан ошондой адамдар деле бар, анан кээ биркилер деле бар, өзүнүн алына жараша аз чакан көп өткөргөндөр деле. Мен ойлойм, бул ар кимдин өзүнүн жеке каалоосунан деп. Той бул жакта турсун, өлүм житим бул ашыкча эле чыгым. Мынчалык ысырап корчулуктун негизги себеби атаңдашуу деп ойлойм. Бир бирине атаңдашып атып эле тиги торпок союп турум, мен чоң бука союшум керек дегендей болуп эле атаңдашып ашыкча чыгымдарды көбөйтүп атышат. Менин оюм бул ысырап корчулукту азайтыш керек. Даже эч нерсе сойбой эле жөн эле адамдар патага келип эле бүтүрө турган нерсе. Той аштардагы кетирген чыгымы бул биринчиден мен баягы эл эмне дейт деген түшүнүк менен жашаганыбызга байланыштуу деп айтат элем. Анткени эгерде мен ата энемдин жылдыгын, ашын, же болбосо баламдын тоюн жогорку деңгээлде мени чакырган элди мен дагы чакырып өткөрбөсөм, анда элдин алдында уятка калам деген түшүнүк жашайт да. Ошондон улам дагы толтура чыгымдарга дуушар болуп атабыз деп эсептейм. Ал гана эмес, кредитке акча алышып, процентке акча алышып, толтура карызга белчесинен батып, анан ушул нерселерди өткөргөнгө мажбур болуп атабыз да. Бул жерде эң кызыгы жанагы мындай жашай турган баягы мындай семьялар берки бай немелерге атаандашып өздөрүн эле кыйнап алып атат да. Анан 100 000, 150 000, даже 300 000 чейин алган кредиттер болуп атат. Ошону узам деп төлөйм деп анан Россияга барып жөн эле өмүр өтүп кетет да. Ошо лучше кылбай эле койгон жакшы ондой нерсени. Эркиндик деми уктуруусу, демократия жана дин тең жана байыстуу добуш аркылуу баарлашуу долбоорунун алкагында жасалган. Долбоор Европа биримдиги тарабынан каржыланып, Жаштарды өнүктүрүү институту жана Йозеф Ош коомдук бирикмелери аркылуу өнүктөштүктө DVV International менен CRISP тарабынан ишке ашырылат. Мазмун үчүн жоопкерчилик Йозеф Ош жана Ынтымак радиосуна жүктөлөт. Бул уктурууда айтылган пикирлер Европа биримдигинин көз карашын чагылдырбайт. Диний билим берүү, жаштар, аялдардын коомдогу орду. Бул оңдуу темаларды Ынтымак радиосунда Эркиндик деми программасы талкууга алат. Эксперттер ой бөлүшүп, угармандар менен интернет байланышы түзүлөт. Уктуруу аптанын жума күндөрү саат 16:00 эфирге чыгат. Эркиндик деми эркин ой пикир баарлашуунун аянтчасы. Түз байланыш номерибиз 0322 667 30. WhatsApp аркылуу билдирүү калтырыңыз 0558 5810 61. Ынтымак радиосунда Эркиндик деми программасы. Ынтымак радиосунда жарнама.